Ömür, bir göz irmem. Бир ошол ирмем ичинде эл үчүн эмгек жасагандар эч качан унутулбастыгы анык. Ага мисал Кайыпберди Баймыратовдун басып өткөн байсалдуу өмүр жолун айтсак болот. Ал бул жарык жашоодо болгону 74 гана жыл жашады. Бирок артында өрнөктүү өмүр жолун калтырып кетүүгө жетишти. Колхоздо чабан болуп иштөөдөн баштаган маркум Кайыпберди Баймыратов өмүрүнүн аягына чейин бакыйган шаарларды башкарып мэр болду. Министрлик кызматтарга чейин жетише алды. Эл үчүн, мамлекет үчүн талбай иштеп, ак мээнин менен оокат өткөрдү. Салматсыздарбы? Сиздердин назарыңыздарда өрнөктүү өмүр көрсөтүүсү. Бүгүнкү берүүбүздө биз өлкөнүн өнүгүсүнө салым кошуп кеткен Баймыратов агай тууралуу сөз кылууну чечтик. Анда сөз башынан болсун. Баймыратов Кайыпберди Юсупович 1947 жылы 16 ноябрда Сузак районунун Караалма айылында жарык дүйнөгө келген. 1964 жылы мектепти окуп бүтүргөндөн соң Караалма лесхозунда чабан болуп иштеген. 1965-68 жылдары СССР аскерлер курамында кызмат өтөгөн. 1968-1971 жылдары Караалма лесхозунда трактор айдап иштеген. 1971 жылы Фрунзе шаарындагы Политех институтуна өтүп, окууну ийгиликтүү аяктаган. Ошондой эле окуу убагында өзүн жакшы жагынан көрсөтүп, республикалык студенттик отрядынын командири болгон. 1976 жылы Ош облустук комитетинин биринчи секретарынын жардамчысы болуп дайындалган. 1980 жылы Базаркоргон районунун аткаруу комитетинин биринчи орун басары болуп дайындалат. Ошол учурда административдик центрдин курулушуна чоң салым кошкон. Бишкек шаарында жайгашкан Ош базарынын курулушуна да катышкан. 1986 жылы Ош облустук комитетинин жетекчиси болуп дайындалган. 1990 жылы Жалал Абад облусунун комитетинин жетекчиси болуп которулган. 1991 жылы мамлекеттик курулуш ишканасынын төрагасынын биринчи орун басары болуп иштеген. 1993 жылы Бишкек шаарынын биринчи вице-мэри болуп шайланат. 1995 жылы Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп иштеген. 1995 жылы Жалал Абад облусунун губернаторунун биринчи орун басары болуп дайындалган. 1998 жылы кайрадан Бишкек шаарынын биринчи вице-мэри болуп которулган. Бишкек шаардык кеңешинин депутаты болуп шайланган. 1999 жылы эмгек жана социалдык коргоо министринин орун басары болуп иштейт. 2004 жылдан баштап Кыргыз Республикасынын ардактуу пенсионери жана Бишкек шаарынын ардактуу атуулу болуп саналган. Мамлекетке кылган кызматы үчүн ордендер жана ардак грамоталар менен сыйланган. 2021 жылы 14 февральда жол кырсыгынан улам каза болгон. 1947 жылдын күркүрөгөн күз мезгили. Каралма айылында Юсуп аганын кубанычына кубат берген уул бала жарык дүйнөгө келди. Тести эргезинен тарта дилгир болгон баланын балалык чагы, мектеп курагы ушул айылда өттү. Өз курбалдаштарынан айырмаланып билимге, илимге умтулган Кайыпберди агай жаштайынан илимге, билимге умтулду. Айылдан бир адам төрөлөткөн дагы ошол сыйлы айылды көтөрүп, ошого жакшылык кылып, ошол айылдан келген кеткендерден, жамандык жакшылыктардан коргогон, көйгөйлөрүн чечип берген историяларды көп көрүп жүрөбүз. Биздин бул Кайыпберди акебиз дагы ошо айылыбыздан чыккан, карапайым семьядан чыккан, өз күчү менен окуп, иштеп жүрүп, анан ушундай жогорку даражаларга жеткен биздин ушундай чыгаан айылыбыздын бир тургуну. Андай кылып чыгаан айылыбыздын канча бир 100 жылдаган тарыхы боло турган болсо, ошол тарыхта 2-3 эле адам бар айылыбыздан чыгып, ушундай баягы татыктуу, биздин сыймыктуу агаларыбыз болуп берген адамдардын бирөөсү эле. Аябай баягы биздин айылыбызга өрнөк болду жаштарга, өзү айылга канча кызматы тийди, өмүрү кыска экен, ушундай баягы авариядан каза болуп өтүп кетти. Болбосо дагы Каралма элине централизованный суу чыгартып берем деп туруп, акыркы чоң задачаны мойнуна алып, чуркап биргеликте иштейли деп туруп, мындай патриоттук сезим менен дагы чуркабат деле. Жалко ошого баягы немеси максаты ишке ашпай калды. Бирок ушу Бишкекке чейин кайрылып, премьер министрлерге чейин кайрылып чыгып, ушу айылды суу менен толукканды насосторду орнотуп кылып берем деп аткан эле ошол максатына жетпей калды. Кесип адам баласынын тандоосундагы тагдыр жараткан чечим. Балалыгынан тарта эл үчүн ак кызмат кылууну эңсеген максаты ишке ашып, колунда диплому бар даяр адис болуп келип, эмгек жолун өз айылынан баштады. Каралмада чабан болгон экен. Чабан болуп жүрүп, бир жыл чабан болгондон кийин армияга кеткен экен. 3 жыл армияда служба кылып, Чехословакияда танкист болгон экен. Танкист болуп ошо службага алып, сүрөттөрү деле бар.
Армиядан келгенден тракторист болгон. Курорттогу жерлерде ошо бактарды, бадам истелерди айдап, түнү күн айдайт элек дейт. Айдап ошолорду эктип, ошон үчүн азыр мына кооз жерлер болуп турат курортчу. Ошо жылдары тракторист болуп жүргөндө менин апам 11-нчи класста окуган кыз болчу экен. Анан ошондо тракторду айдап жүрүп, апам көрүп калып, апамдын атасы Таятам селсовет болгон экен. Ошо кайрылма эл өкмөтүнүн селсовети болчу экен. Ошондо экөө бири-бирин жакшы көрүшүп, ошону 71-нчи жылы экөө баш кошушкан. 72-нчи жылы окууга тапшырат адамчы Бишкек политех институтуна. Тапшырып өтүп, жакшы окуган үчүн 4-нчү курсунан буну Ош студенттик отрядтын командири кылып жиберишет. Анда эми Бишкек эмес, Ош эмес, ал убакта Москва чече турган убак болчу, союз убак эле. Ошентип Ошко кетет командир строй отряд болуп. Ал жерде өзүн жакшы ишмердүүлүгү менен көрсөтүп, андан кийин Ленинский район, азыркы Нокин району, Ленинский районун экиге бөлгөн, Базар Коргон району и Ленинский район деп. Ошондо 79-жылы бөлүнүп чыкканда Үсөн Сыдыков биринчи секретарь болуп келет. Атамы зампред исполком кылып алып келишет ал жергече. Эмнеге дегенде атамдын кесиби строитель. Ошон үчүн ошо жерди курсун деп ошондой чечим чыкса керек, ошо менен алып келишет ал жерге. Алып келишип Базар Коргон районунун түптөп полный ошолор Үсөн Сыдыков экөөнүн чоң мээнети бар. Ошолорду курушат. 6 жыл ошо жерде иштейт. Доско бекем, айылдашы дегенде ичкен ашын жерге койгон мекенчил инсан эле. Мамлеге так, убадага бик болуп талай инсандарга үлгү жараткан пенде болду. Кыргыздын ислам динин чыгарган адамдарда бир мындай бир нерсе бар да. Сөздү сүйлөгөндө мындай как попало сүйлөй бересен ойлонуп сүйлө деген ойлой ошондой да. Анан мен айтып койдум. Каралмасусу ыкчамсу урунуп ташка бышкансу карайсам дагы мейли деп кайып берди досум жуткансу деп койдум да десем о мага жагып калды кийимин казып алгондо ташка чегип турушун коюш керек экен мен үзөнүсүнө деди анан кийин анчалык көңүл бурган эмесмин ал ошондон жарым жылдайын авариядан казып алып калды. Ошол нерсе эсимен кетпейт да такыр айткан деген үчүн. Адамгерчилиги бар адамды гана эстейсиң да. Айткан сөзүнөн кайтпаган. Мындай эме болбостон жалтанбастан иштеген адам эле да. Ушундай. Адамгерчилик жагына, достук жагына, теңсиздик жагына да абдан жакшы адам. Ал өмүрүн жаштардын келечеги үчүн арнады. Илим билимге тартылган жолдун татаал болгону менен жарык болоорун далилдей алды. Союз ыдырап, өлкө өз алдынча жолго түшкөн мезгилде бир катар курулуштардын пайда болуусуна көмөк кошту. Кайыпберди Юсупович боюнча мен көп нерселерди айта алам. Себеби дегенде Кайыпберди Юсупович менен тең жолдош жоролору баягы 47-нчи жылкы Каман жылындагы туурулган кишилер эле да. Анан ошол кишилер менен мен жоро болуп жүрдүм. Мен кичинекей болсом дагы мен жоро болуп анан эми кичинеси дагы болсун, чоңу дагы болсун деп анан бир ранга дагы бир жетекчилер болуп калдык анын үстүнө. Ошентип агайыны болуп жүрдүк да. Анан эми Кайыпберди Юсупович мына Бишкекте иштеп келди. Вице-мэр болуп иштеди. Анан бул жерге келип зам губернатор болуп иштеди. Анан кандай гана тармакта иштебесин өзүнүн бир акылы менен, өзүнүн ачыктыгы менен, анан досторго кылган мамилелери менен, эл менен кайсы гана рангада болбосун сөз табышып бирге иштеп кете алат эле да. Анан эми баягы жоро деп агайыны болуп жүргөндөн кийин
Демалышты деле билетиле. Демалышта кандай өзүн алып жүргөнү да билетиле. Досторуна так мамиле кылат эле. Анан ал кишинин бир сөзү, эки сөз болгонун мен көргөн жокмун ушунча бирге жүрүп. Анын адамдык бийик касиетинин, эмгекчилдигинин, эл үчүн жасаган кызматынын ак эмгеги бүгүнкү күндө айтылып жүрөт. Ошондуктан анын кадыр баркы айылда гана эмес, республикага дагы белгилүү болду. Кайпер Дүсүпов менин атам менен бир тууган акам болот да, Алматы. Бул киши өтө мээнеткеч болуп, кичинесинен өзүнүн эмгеги менен жеткен киши болуп. Бул анан эл үчүн кызмат кылган адам болгондо мен азыр 57'ге чыктым. Мен азыр билем мен кичинекей убагымда ушу только мындай туугандарды неме кылбастан бул только баягы окугандарды гана иштетип ушундай өзүнүн мээнети менен жеткен киши болчу. Анан чынчыл ушундай таза эмгек кылам деп баягындай өзүнчө артынан неме кылбаган киши эле. Ушу эмгеги менен ушунча даражага жетип, балдарын баарын жакшы өстүрүп, жакшы тарбиялаган, бизге тарбия берген, ушунун арты менен мына биз дагы ушундай эрежеге жетип, ошонун тарбиясын алган адамдардамбыз ушу. Ал бир гана мыкты кесипкөй адис эмес, үй бүлөгө күйүмдүү ата да болчу. Өмүрлүк жубай экөө 5 баланы тарбиялап өстүрүштү. Балдары жаман болгон жок. Атасынын тарбиясы, энесинин мээрими менен мыкты адам катары калыптанышып, жаман жолго баспаган, жакшылыкка жандай алган, башкысы ата эне тилегин, үмүтүн актаган айылдын алдыңкыларынан болушту. Ата эне үчүн өз уулунун мыкты болгонунан артык бакыт болбостур. Алардын башкы бактысы да, байлыгы да, тиреги да, таянычы да ушулар балдары болду. Там көп кесиптин эси болчу. Ушу чындап мына аркабызда турган бул Бишкектен алып келип эткен карликовый алмалар, полу карликовый деп Старый Кримсон деген сорттап келип эткенбиз. Ошо багбан болчу өзү. Өзү муну ухаживать этип карап, бул эле жер эмес. Айта кетсем, мисалы бизде токойлор бар. Ал жерлерде да ушинтип бакмачылык кылып, ушундай эгип. Эми тарбиясы боюнча айтсам, Кудайга шүгүр, тарбия берген экен. Ар бирибизге окутту, жайлатты, үйлөндүрдү. Аталык парызды 100% аткарды да. Өмүрү кыска экен. Жол кырсыгынан кете берди. Эмне атам жөнүндө айта кетсек, мен эле эмес, мына элдер да эле көп айтышат абдан кыйын киши болгон депчи. Мен деле көрүп жүрдүм, жанында көп жүрдүм. Канча убакыттардан мен кенже баласы болом өзүмчө. Ошо постоянно ар дайым жанында жүргөн үчүн көп нерселерин көрүп билип калдым. Ошо эме атасын жаткан жери жайыл болсун, топуру торпо болсун. Ошо бейиштен берсин. Арман дүйнө. Кайыпберди Баймуратов 74 жашында 2021 жылы жол кырсыгынан улам бул жарык дүйнө менен кош айтышып, акыркы сапарына жол тартты. Бул күн анын үй бүлөсү үчүн аза тарттырган күн болду. Көрсө, ата эне баласын жоготуудан жан дүйнөсү канчалык үшүп корголсо, бала жүрөгү да ата энемди жоготпосом деген коркунуч менен жашайт тура. Өмүр чындыгында өлүм делген бар экендигин эске алсак да, жоготуудан коркот экенбиз. Акыл насаатын айтып, төрүндө отурган атасын алдырууда анын балдары үчүн оор дейди. Бир туугандар үчүн да оор батты. Негизи жоготуу кыйын болду. Ошо кырсык болбогондо мүмкүн азыр ушул жерде отурмак. Өтө кыйын болду жоготуу. Жакшы ата эле, жакшы жеңеме жолдош эле, только бири бирин сыйлашат эле. Ошо күнү кетип атып жолдо кырсык болуптур. Ушунчалык оор болду бизге. Кийин карасам бардык эле элдерге оор болуптур, каралмалыктар. Жакшылыкты көп кылган экен. Адам өтүп кеткенде эмнеме кылышат экенде. Ошол эле муну трансформатор. Ушул иште бирөө эле ошо союз маанында. Наркоз центрде бирөө болчу да. Аким үч таап келип койду өз жанынан. Алып келип коюп ушу элиме
Yine muşu emelsin, jarıkta otursun da bana oturu öçü öğretildi, bir öğretildi. Anda bir yerine jakşı hizmet kıldı. Ondan gelin bunu yoldur, gelesende gördün mü? Köprüden ötkünden yoldur. Daşı uazlar, nivalar jürür albay kalıcı. Al yerge şağal töktü. Özünün küçümünen töktürüp. Oşan barın eyler bala uçattı hazır. Ondan oşança hizmet kılsa dağı ötüp kete öğretkende. Şu şunday oğur ahval oldu bizde. Azırka geçen unut albayız. Şu şul yerde basqan izge basqan yolun qarıp ayvay kütüp sağınatkensin adam bolas. Jıldızı janıp, akılı tunuk туура багыт берген кеңешчи болуп жүргөн инсанды бир заматта таппай калуу көпчүлүккө оор болду. Азыркы күнгө чейин анын кеп кеңешине муктаждык байкалып унутулбай келет. Мени бир тууган укасындай көрүп, жакшы көрөт эле. Болгон ичинде сырын ачыкка чыгарып сүйлөшөт эле. Ушул бирибизди сыйлап жүрүп баштадык 89 жылдары. Менин кызым мединститте окуйт эле, балам экономфакта университетте окуйт эле. Ошого мен аялым экөөбүз барайсак, оштон учуп калдык. Анан ошо кайпердеге да кошо учуп барып, гостиницага барасыңарбы деди. Гостиницага барайтабыз, барабыз десем, ошол жерден эле жок, гостиницага барбайсыңар. Менин үйүмө барасыңар деп анан ошо жерден болбой атып үйүнө алып барып, ушу түнкү саат 3-4ко чейин мейманчылык кылды. Абдан болгон сөздөрүн айтып, бакылдап, ушундай ачык сүйлөгөн Бекмат Осмонтай ошо баштагандай ачык сүйлөгөн, үнү да мындай жоон, коңур үндүү адамга жагыштуу сүйлөгөн, ичинде кири жок адам болчу. Атене үлбөс болсочу, жарык дүйнөгө алып келип, балам деп багып, өзү ач калса да сени тоюндуруп, өзү эскини эптеп кийген менен сен кийген жаңы көйнөк үчүн кубанган атанын мээримин ким кайтарып бере алат? Күндүзү жумушта, эл кызматында, түнү келип аялына акыл айтып, баласына туура жол көрсөтүп, адамдык асыл сапаттарга аталык сезим гана туруштук бере алат. Атанын артыкчылыгы ушундай эле. Күйүмдү адам болчу да, ошо күйүп, аракетчил. Мындай кылыш керек, мындай кылыш керек деп, ар кимди үйрөтүп, мунону кыл деп, ушундай совет берип жүргөн киши болчу. Мисалы, тага журтум, ата журтум, бардыгы сыйлап, алар эле эмес, тууган урук, эл журт бардыгы сыйлаган адамдардан болчу. Бүгүн ал тиккен бактар мөмөсүн берип баштады. Ал тургузган үй турат, бирок уулдары күткөн атасы жок. Ажал улук өлүм ак. Күн бүтсө, кандайдыр бир себеп менен адам жашоо менен кош айтышат экен. Ал эми артында жакшы сөз калтырып, из калтырып жашап өтүп болсо, бул баарынын эле колунан келе бербейт тура. Кайыпберди агай кезинде Базар Коргон районундагы өсүп өнүгүүсүнө опол тоодой салым кошуп кетти. Ошол кызматты аркалоо менен районунда курулуш тармагын көзөмөлдөп ошону тейлөөчү. Анан ошо Кайыпберди ишине өтө мыкты жигит болчу. Ошондо 30 жаштан жаңы эле өткөн, ошо 31 жашта болсо керек эле. Или 32 жашта эле ошо абдан ошондой энергичный жаш менен дагы, кары менен дагы мындай сүйлөшө билген, сөзмөр, өтө ишине берилген, күнү түнү иштечү. Менин байкашымча ушу 18 саат тыным болбойт эле анда. Себеби район жаңы уюшулган, могул жерде тентек сай деген сай узакчы. Ошол жерди ушу дамба курдуруп, наркы бетине, берки бетине дамбаны ушу Кайыпбердин жетекчилигинде курулду. Ушунча жерлер бошоду. Мынабу райондук партиялык комитеттин имараты болуп курулду. Кийин эми акимчилик институту киргенден кийин ошо акимчилик отуруп келип, мына ушул имараттын бүткөнүнө 42 жыл болду. Анда мынабул жакта маданият үйү курулган. Абдан чоң областта мындан чоң маданият үйү жок. Муну паркты курдурду. Андан башка районда райондук больницанын имаратын курдурду. Поликлиниканын имаратын курдурду.
Молжакта автобекет курдурду жаңы. Мына көчөнү ачтырды. Мына мына Азыр Осмонов атындагы көчө. Вот ушундай эвгейсиз чоң иштерди жасады. Өмүр окчолу нерсе экен. Андагы бактылуу да, бактысыз да жашоо жолун кээде адам өзү курат экен. Кайыпберди Баймуратовдун басып өткөн жолу мартабалуу да, үлгүлүү да болду. Артында калган жакындарынын көкүрөгүндөгү шуу деген үшкүрүктү ушул нерсе ордуна келтирет. Өзү туулуп өскөн Каралма айылындагы анын ысымы негизги көчөлөрдүн бирине коюлду. Бишкек шаарында дагы унутта калбай жасап өткөн эмгегин баалагандар ысымын ыйгарууга аракет кылып жүрүшөт. Албетте бул кыска өмүрдө ким кандай жумуш жасалсын, ал сөзсүз түрдө бааланат. Адал оокат кылып, чыныгы мээнет менен талбай жашагандардын кадыры бийик көтөрүлөт эмеспи? Маркум Кайыпберди Баймуратов аз жашады, бирок саз жашады. Анын адамдык бийик улуу сапаты көпчүлүккө өрнөк жараталды. Анын жаркын элеси аны тааныган коомдун жүрөгүндө түбөлүккө сактала берет. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүз аягына чыкты. Кайрадан амандашканча саламатта туруңуздар.